Ал энди Курманғазы түрмөгө түшкөндөн кийин осо анасынын өзүн кайраганына, әрине анасынын шапалагы ол үчүн маңдайынан кекилинен сыйпагандай үлкен махабаттын ишарасы. Сондуктан өзүнүн анасы алгага арнап өлмөйтүн туунду, аса бир көркөм туунду кайран чечем күйүн чыгарган. Ал энди осо күйдү тыңдоо үчүн сиздерге усунуу үчүн сахна төрүнө Дарын мемлекеттик сыйлыгынын лауреаты Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Қазақ ұлттық өнер университеті Домбыра кафедрасының меңгерушісі Абылғазы Ахмадиевті шақырамыз. Құрманғазының күйі қайран шешем. Бәрекелді.